Atam ооруканага жатып калды. Ооруканага жатып калган, ошондо мен биринчи жолу атамды көргөнү баргамын да, мурда эле барып турат элем, бирок биринчи жолу 100 доллар айлык алганмын. 2001 жылы 100 доллар чоң айлык болчу. Атам араң басып чыкты. Анан анда азыркыдай сотка жок. Атам чөнтөгүндө атам бардар киши болчу. Бизнеси бар, колунда бар киши эле, бирок жанында наличка калбай калыптыр. Балам деди, апаңды тапчы. Мага акча келип берсин, же дары келип берсин. Кандай дары десе, мындай-мындай дары. Чөнтөгүмдө 100 доллар турат. Атамдын өзүнүн акчасы бар, апамдын өзүнүн акчасы бар. Мага эң жеңили апамды таап, акчасын алып келип берши ошол жеңил болчу. Бирок карап турдум, ойлонуп атам, атама берсемби же бербесем бул акчаны, айтайбы же айтпай эле коёмбу деп. Ата кандай дары десем, кымбат дарылар экен. Ата дедим, мен алып берем дедим. Кандай деди эле? Менде акча бар дедим. Атам оозу ачылып калды. Ош шаарын билгендер болсо, оштон келгендер билет. Обул больницадан базарга чуркап түшкөнмүн. Акчаны алмаштырыш үчүн бул бир, экинчиден базарда арзаныраак деген ой менен. Дарыларды алып барып бердим. Атам ушундай карап мени карады. Көзүнө кадыгыдай жаш келип калыптыр. Баланын нанын жеген башкача болот экен. Ушундай ыраазы болуп туруп, кол ушундай титиреп туруп батасын берди. Атам менен эң акыркы сүйлөшкөнүм ошол болду. Эгер ошондо 100 доллар бербей койсом, өмүр бою долларды көргөн сайын жүрөгүм эзилет эле, өзүм өзүмдү жаман көрөт элем. Аз жерден өкүнүп кыла жаздаганмын, бирок дагы да өкүнөм, атама көбүрөөк кызмат кылып, дагы көп нерселерди алып берсем болмок экен, ошону экономдоп эле депчи. Өкүнүч ушундай болот.